Азыр мен сиздерге эме, WhatsAppтан келген жанагы СМСтерди кантип эмеге, Инстаграмга кирип, жанагы жылдыздардын астына калтырып, копировать этип, кантип бирден жазып отурбай калтырып коюшту көрсөтүп берейин. WhatsAppка кирип, так, могуреки, мисалы, молекини киргизиш үчүн ушуреки жазууну, могу атом, ушу комментарий, ушу сөздү, могуну калтырыш үчүн, точно ушундай кылып калтырыш үчүн, анда сиздер мындай кыласыздар: басып турсаңыздар, сол жактан үч точка чыгат, ошону басып туруп копировать этесиздер. Копировать эткенден кийин Инстаграмга киресиздер дагы, мисалы, могу Анжеликаны, могу Айзада Жамгырчиеванын жанына ушул комментарийге ошону кошо турган болсоңуздар, комментарий жазган жерге мынтип басып турсаңыздар, «Вставить» деп чыгат, ошону басасыздар. Мына жанагы тияктагы жазылып тургандар мына бияка түшүп калды. Анан бияка сиздер өзүңүздөрдүн номериңиздерди калтырып койсоңуздар болот. Мынтип калтырып коесуздар дагы, болду, бул сиздерге түшүп калды. Комментарийдин мынтип түшүп калат да, ушинтип киши топтоп алсаңыздар болот.